Манас университети, БГУга жакын жерден эки бөлмөлүү квартира сатылат. Жакшы жери, отопление центральный, квартира угловой эмес. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Ээсинин номери видеонун жүрүшүндө сөз менен айтылат. Ютуб, Инстаграмдан көрүп аткандар болсо, описанияда ээсинин номери жазылып турат. Сатылуучу квартиранын жайгашкан жери Токтоналиева көчөсү, 18-дарек. Сиздер квартирага баруу үчүн Чыңгыз Айтматов проспектиси жана Жаманбаева көчөнүн кесилишинен чыгышты карай жүрсөңүздөр, кийинки көчө Токтоналиева жана Жаманбаева кесилишет. Ушул жерден да бир аз эле чыгышты карай жүрүп туруп, оң тарапка кирсеңиздер, дворго, туугандар, сатылуучу квартира жайгашкан. Анан бул көчөдөн тиги Чыңгыз Айтматов проспектисине жүргөн көп эле автобус, маршруткалар бар экен. Мынакей, туугандар, Токтоналиева, Жаманбаевадан бир аз чыгышты карай жүрүп, мейманкана Саякаттын туштарынан эле өйдө карай кирсеңиздер, мына бул дом. Токтоналиева, 18-даректе ушул үйдө сатылуучу квартира жайгашкан. Короосунда мынакей кенен парковка бар, бул жагында балдар аянтчасы. Так, жакын жерде бул жакта бала бакча жана мектептери дагы бар экен, туугандар. Келесиздер, Жаманбаева тараптан киргенде биринчи эмес, экинчи подъездден үчүнчү этажга чыга бересиздер, туугандар. Мынакей, туугандар, үчүнчү этажга чыгып келип калдым. Бул квартирабыздын кире бериши, эки бөлмөлүү квартира, 53гө 3 квадрат метр. Так, киргенде оң тарапта мынакей душ, жаткана, раковина, сушилкасы. Жакшы жери, отопление центральный, природный газ бар экен. Андан ары бул жагында кухня, тамактануучу бөлмөсү, бул тарабынан чыгыш тарабынан терезе, кийинки бөлмөнүн да чыгыш тарабынан терезеси бар. Жана ошондой эле, туугандар, экинчи бөлмөнүн батыш тарабынан да терезеси бар. Күн эртең менен чыгыш тараптан, обедтен кийин батыш тарабынан тиет экен. Газ мынакей бар экен. Бул кухня. Документтер, техпаспорт, керектүү документтин баары ээсинин колунда, аны келгенде карап көрсөңүздөр болот. Андан ары бул жагында дагы бир бөлмө. Мынакей отопление батареялары, үй жылуу экен. Жана бул жерден дагы бир лоджияга чыгып кете аласыздар. Бул жерден мына балдар ойногон аянтча көрүнүп турат. Жакын жерде бала бакча, ары жагында мектеп, могу кийинки үйдүн ары жагында, туугандар. Парковкалар мынакей. И видеонун башында айткандай, Манас университети, БГУ, Политех, Манас проспектиси дагы жакын эле болуп калат, туугандар. Бул жерде мындай чоң кладовкасы полкасы менен. Так, бул жагында мынакей бул экинчи бөлмөсү. Бул тараптан мынакей Токтоналиев көчөсү көрүнүп турат, туугандар. Так, дагы эмне маалымат? Мектеп сайты жакын жерде бар. Анан окуу жайлар жакын болгонуна байланыштуу, эгер кааласаңыздар, өзүңүздөр жашасаңыздар болот, кааласаңыздар, квартирант киргизип койсоңуздар деле жакшы эле ай сайын киреше болот дейт бул жерден. Себеби жанагы центр, окуу жайлар жакын. Так, баасы болсо бул квартиранын 61 000 доллар сурап атыптыр. Анан дагы реальный клиенттер менен сүйлөшөбүз дейт. Ээсинин номери 0700 70 14 14, 0700 70 14 14. Ушул номерде WhatsApp деле бар экен. Экинчи номери 0707 10 40 90, 0707 10 40 90. Туугандар, лайктан басыңыздар, ушундай квартира издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер.